көпчүлүк учурда наристелериңиздерди, бөбөктөрдү, балким өсүп келе жаткан өспүрүмдөрдү мында тарбиялаганда бир кыйынчылыктар жаралат. Себеби дегенде андай кылсам жакпайт, мындай кылсам жакпайт, эмне кылышым керек деген суроолор болот. Пайда болот, э? Ооба. Дал ушул суроолорго жооп алуу үчүн биз студиябызга балдар психологун чакырганбыз, Айчолпон Итемирова. Саламатсызбы, Айчолпон? Саламатсызбы. Байрамыңыз менен десек туура эле болобу? Келесиз. Балдар менен иштейсиз, алар менен иш алып барасыз дегендей. Анан Айчолпон айтсаңыз, кандай экен балдар менен иштеген? Канча жыл болду иштегениңизге? Алгач саламдашып алайын, саламатсыздарбы? Менин иштегениме аябай деле көп боло элек, бирок окууну бүт электен тартып эле негизи балдар менен иштешкенге аракет кылып келем. Азыркы тапта 7 жаштан 15 жашка чейинки балдар менен иштешем. Алар менен иштешүү аябай оңой деп айтпайм. Ары кыйын, ары кызыктуу кесип, менин кесибим. Азыркы учурда ошо балдар менен иштешип, кызыктуу учурларды өткөрүп аткан чагым. Жакшы, балдар менен иштеш үчүн аларды сүйбөсөң, аларды жакшы көрбөсөң аябай эле кыйын да. Ооба, сөзсүз. Жакшы көрүш керек биринчиден. Өзүң алардын кандай нерсени сезип, кандай нерсени каалап атканын билиш үчүн сөзсүз түрдө жакшы көрүү керек. Ал эми баягы сизге бул суроону берсем бир аз туура эмес болуп калды да, бирок балким сизди үйрөткөн эже агайлар айтышы мүмкүн. Мурунку Советтер Союзу убагындагы балдар азыркы учурдагы балдар, өсүп келе жаткан балдар менен айырмасы мындай чоң болуп калат деп. Ал убактагы берген тарбиялар, ал убактагы айтылган сөздөр же болбосо кандайдыр ошол эле мотивация берүүдө азыркы учур бир аз башкача дейт. Ооба. Ошону айтып кетсеңиз кандай болот? Бул учурда негизи бул жагдайда бир топ эле айырма бар деп айта алам. Анткени мисалы мурунку учурдагы тарбия берүү ата энебизди көрүп эле, чоң ата чоң апаларды көрүп эле тарбияланып келишкен. Азыркы учурда болсо интернет аябай кеңири жайылган маал десек болот. Ошондой эле балдардын дагы ойлонуусу, ой жүгүртүүсү алда канча жакшы. Дагы мындай өздөрүнүн ойлорун жакшы бир деңгээлде жеткире алышат. Мурункулар көбүрөөк уялчак болушкан. Азыр негизи кыргыздар уялчак деп айта алам. Көбүнчө өзүбүзгө ишенбеген калк болобуз, балдардан дагы ушул нерсени көбүрөөк байкайм. Бирок мурункулар менен салыштыра турган болсок, аябай эле жакшы айырма бар. Анан мына ата энелердин актуалдуу бир суроосу болсо керек. Азыр бизди көрүп жаткандар дагы ата энелер өзгөчө баягы эфирге баш багып биз дагы угуп калалычы, кеңештери болсо балким биз ошолду баягы иш жүзүндө колдонуп көрөлү деп атса керек. Планшеттен, телефондон, интернеттен арылтып, ай балам эшикке чыгып футбол ойночу деп кантип айтсак болот? Кантип ошол баланы ошол нерседен бир аз эшикке чыгара алабыз? Эшикке чыгара алабыз. Бул дагы бир көйгөйдүн бири деп айтсак болот. Анткени азыр ошо интернеттен жайылган убагында балдар дагы көп көп ушундай бир виртуалдуу жашоого кирип баратышат. Балдарды негизи ата эне бул балдарга модель болуш керек, ата эне үлгү болуш керек. Биринчиден эртеден кечке чейин телефонун колунан түшүрбөгөн ата энелер абдан көп тилекке каршы. Балдарына үлгү болуш үчүн көбүрөөк китеп окуш керек, балким аларга кошулуп сейилдөөгө чыгыш керек. Аларды эшикке алып чыгыш үчүн өздөрү дагы чыгыш керек сөзсүз түрдө. Аларды үйдө отуруп алып эшикке чыгып барып ойноп кел деген бул туура эмес. Эч качан туура болбойт дагы. Өзү дагы телефон кармап отуруп, сен телефон менен ойноп отурасың дегенге дагы акысы жок. Эң биринчи өзү үлгү болуш керек, өзү көрсөтүп ошол нерсени тарбиялаш керек. Эң туура сөз. Мына балдарды эшикке алып чыгыш үчүн алгач өзүңүз эшикке чыгышыңыз керек экен. Ооба, кошулуп чыгыш керек. Анан кийин бала көнүп калат ошол нерсеге, тартипке. Жанагы англиялыктардын айткан сөзү бар экен да. Сен баланы тарбиялаба, сен өзүңдү тарбияла. Сен кандай болсоң, бала ошондой болот деп айткан сөз бар экен. Балким сиз айткан нерсе ошол нерсеге алып келет, э? Ооба. Анан Айчолпон айтсаңыз, кайсыл көйгөйлөр менен ата энелер көпчүлүк учурда кайрылышат? Негизи азыркы мен иштешип аткан учурда көбүнчө балам уялчак деп келишет. Балам уялчак, өзүнүн оюн айта албайт, элдердин арасында мындай өзүн кеңири таанта албайт, балким жакшы сүйлөй албайт деп алып келишет. Бул эң эле биздин учурда көйгөй, анткени өзүнүн аябай жакшы тараптарын көрсөткөн дагы окуучулар балдар болот. Алардын жанында бир топ өздөрүн ыңгайсыз сезип, өздөрүн кандайдыр бир кемчиликтери көбүрөөк катары сезген окуучулар дагы бар. Анан булар менен иштөөдө негизи уялчактыктан арылтуу үчүн аларды көбүрөөк сүйлөтүш керек. Аларга негизи практика деген керек. Мен айтам, мектепте сүйлөгөнгө аракет кылгыла деп. Эжеңерден сөз талашып, мен айтып берейин, мен жаттап келейин деп мындай тартынып өздөрүн артка алган балдар дагы бар да. Ошон үчүн
уялчак деп көп кайрылышат. Кантип арылтасыз сиз балдарды уялчактыктан элдин алдына чыгып эркин сүйлөөгө кантип үйрөтөсүз? Негизи 20-25 окуучу болот бир группада. Ошолордун арасынан жалгыз-жалгыздан чыгарып окуучулардын алдында сүйлөткөнгө аракет кылам. Алгач аябай уялышып, мени жаман көрүшүп, тарынган учурлар дагы болот, бирок бара-бара ошол нерсеге көнүп калышат. Кыйкырып бир нерсени айтып көр дейм, ырдап көр дейм, балким чыгып туруп бийлеп бер деп айтышым мүмкүн. Ошолор менен акырындан жеңилет ошол ичиндеги ишенимсиздик сезимдерин жеңишет. Просто айтып атпайсызбы, 20-25 окуучулардын арасынан чыгып сүйлөп үйрөнүшөт деп. Балким кийин коомчулукка чыккандан кийин эми баягы 25 окуучунун арасында көнүп калса, коомчулукка көнө элек да бала. Ошондой келе көнүп кете береби же анда дагы башкача үйрөтүш керекпи? Анда башкача, негизи бардыгын кичинекей нерседен башташ керек. Биринчи эле ошо 25 окуучунун алдына чыгарып койгондон мурун биринчи ата-энесинин алдында, балким туугандарынын жанында бир 4-5 адамдын, анан кийин 10 чакты адамдын, анан 25 адамдын кылып ошентип өздөрү эле көнүп калышат. Анан чоң сахналарга чыга башташат. Теле көрүшүүгө эсепте кетели, урматтуу теле көрүшүүлөр, эгерде сиздерде кандайдыр бир суроо боло турган болсо, биздин студиябызда отурган конок балдар психологу Айчолпон Итемировага сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Ал үчүн 56-56-72 сандарын терип бизге байланышка чыгыңыздар. Жакшы. Айчолпон, бизде кыргыздарда алмаз баке коштат болушуңуз керек. Өзүбүздүн тарбиялоо ыкмабыз бар да. Бул кара читети элдин балдары деген сыяктуучу. Анан ушул нерсе канчалык деңгээлде туура же туура эмес айтып өтсөңүз да? Элдин балдары бул ар бир адам уникалдуу, ар бир адам өзүнчө бир жан деп алсак болот. Анткени эч бир адам бири бирине окшошпойт. Аны улуулар эң биринчи ошол нерсени жакшылап түшүнүп алыш керек да. Анан көп учурда тиги бала жакшы окуйт бешке, сен 4 аласың, 3 аласың, ошондой салыштыруулар башталат. Эң биринчи ирет ал бала ошого макталган баланы жаман көрүп калат. Экинчиден өзүнүн ошо ата-энесинин алдындагы мындай ишенимсиз сезип, менин колуман келбейт деп ошондой бир кызыктай бир характерлерди өзүнө алышы мүмкүн да. Антпестен балага негизи ашыра мактаган дагы болбойт менин оюмча. Ашырып жамандап урушкан дагы болбойт. Кызыл сызык деген нерсени кармаш керек. Жакшы ийгиликтерге жетсе чеги менен мактап коюш керек. Эгерде ошол ийгиликтерге жетпейтсе сен аракет кылбаганың үчүн жеткен жоксуң деп ошол нерселердин бир себептерин ачып бериш керек да менин оюмча. А салыштырган эч качан туура эмес. Эч качан туура эмес. Салыштырбаңыз балдарыңызды эч кайсы бир классташ болобу, досу болобу, досуңуздун баласы болобу, курбуңуздун баласы болобу эч качан салыштырбаңыз. Бул нерсе баланын психологиясына өтө чоң доо кетириши мүмкүн да. Ошол эле балада өзүнө ишенбестик пайда болушу мүмкүн. Ооба, келечекте ал бала өзүн кандайдыр бир коомдон сырткары адам сезип калышы мүмкүн. Менин колуман келбейт деген нерсе анын психологиясында сиңип калат. Анан кийин анын бир чоң ийгиликти жаратышы дагы кыйын болуп калат. Негизи ата-эне бир алманы эгип туруп өрүк күткөндөй сыяктуу болуп калат да, эгерде балага туура эмес тарбия берсе. Баланы мен бир ак барака салыштырат болчумун. Ал ак баракка кандай жазылса, ошондой болот. Эгер сулуу жазгысы келсе, жакшы нерселерди көрсөтүп, өзү ошол жакшы тарбияны бериш керек. Ал эми сулуу жазбай туруп, алдан сулуу бир баракка жазылган жазууну күтүп болбойт. Анан баягы мен кайсыл бир окумуштуу экен атын унутуп атам, балким Томас Эдисон, балким дагы башка бир окумуштуу. Кичине кезинде мектепте окуганда аябай жаман окуучу экен, такыр жетишпей. Анан кийин мугалими бир кат жазып берген экен ата энесине. Ал катта жазылган дейт: сенин балаң ушундай акылы кем, сенин балаң эч качан ийгиликке жетпейт, сенин балаң деп аябай баласы тууралуу жаман нерсени жазып берген дейт. Бирок ошол катта ата энеси баласын окуп бергенде аны башкача кылып окуп берген дейт. Сенин балаң окумуштуу да, сен ар бир айткан сөздү кабыл алат, тим эле жаттап келет, тим эле ушундай деп окуп берген дейт да. Бирок кийин чоңойгондон кийин, ал ийгиликке жеткенден кийин ошол катты таап алып ошондо таң калган экен. Көрсө ошол апасы башкача бир мотивация берүү менен баланы кийин баягы ийгиликке жеткенге себепкер болгон экен. Ооба, мына ошондой дагы жактар барбы мындай андай мактап? Ооба, сөзсүз түрдө болот. Кээ бир адамга мактоо аябай жагат. Негизи балдар кичинекейлер мактап койсо аябай жыргап кетишет да, кадимкидей сүйүнүшүп анан экинчи күнү андан дагы жакшыраак кылганга аракет кылышат. Ал эми кээ бир балдар бар, тескерисинче мактоо жарашпайт. Чындап жакшы көрбөгөн балдар бар. Мактоону алар мындай өзүн кыйын сезип, ошол нерсени дароо таштап мен билем деген сыяктуу кабыл алышы мүмкүн. Ошондуктан башында айткандай эле кызыл сызык болуш керек. Анан балдарга ишеним арттырыш үчүн дагы эң эле жөнөкөй жолдор бар. Мисалы, ата энеси менен соода борборлоруна барышат балдар. Ошол учурларда жанында карап туруп эле
акчаны берип балага сен төлөп кой деп мисалы балага төлөтүп койсо, ал учурда бала өзүн аябай чоң сезип, өзүн бир магадагы адамдардын муктаждыгы бар экен деп мындай аябай жакшы сезип калат да. Ошондой кичинекей бир көзгө көрүнбөгөн нерселер жасаш керек, бирок ал чоң бир келечекте жакшы нерсени көрсөтөт. Жакшы таасирин тийгизиши мүмкүн, э? Сөзсүз. Акча деп калдыңыз, мисалы эки тараптуу бир ойлор айтылат да, кээ бирлер айтат, баланы кичине кезинен такыр акчага аралаштырбаш керек десе, ал эми кээ бирлер жок, аралаштырыш керек. Бала акча кайсы жактан келгенин, кантип пайда болгонун билиш керек деп. Мисалы бир башка улуттар баланы кичине кезинен бир акчаны берип, каникул убагында акча берип, мен сага ошол акчаны берейин, сен каникул ичинде ушул акчаны көбөйтүп алып туруп, анан кийин сен өзүңө кийим ала тургандай кылып иштешиң керек деп кичине кезинен ошол акчага көндүрөт экен. Ал эми биз кыргыздар, балким кыргыз эли, ай балам сен акча жөнүндө ойлонбо, сен окууң деле окуу деп жүрүп, керек болсо студент болгон кезде дагы, балам сен акчаны ойло, мен сага акча берем деп ошого көндүрөбүз. Кайсыл жагы туура деп ойлойсуз? Мен акча берип чоңойтконуна кошулат болчумун, анткени бардык нерсенин орду менен болот. Акчага дагы аралаштырыш керек, акчаны баланын көзүнө көндүрүш керек, кайсыл учурда кандай кылып кайсыл жакка жумшаарын үйрөтүш керек. Мисалы балага баланын муктаждыгы болгон нерселер болот, ручкасын алышы мүмкүн, карандашын алышы мүмкүн. Ошол учурларда акча берип туруп, өзүңө керектүү нерсени ал деп коюш керек. Мисалы дайыма эле апа салып берип, дайыма эле ата салып берсе, ал бала өзүн бир короонун ичинде сыяктуу сезип калат, бардык нерсесин ата энеси даярдап берет, өзүнө эмне керек экенин билбей калышы мүмкүн. Анан кийин чоңойгондо дагы ошо акча жаатында кыйналып калышы мүмкүн. Негизи көп психологтор айтат экен, баланы жада калса мындай жетелегенге чейин биз туура көз карашта болуп жакшы билишибиз керек. Эгерде баланы мындай колунан мынтип кармап жетелей турган болсок, ал бала бир коргоонун ичинде бир кандай мындай туткун сыяктуу өзүн сезиши мүмкүн экен. Ал нерсе ачыла турган болсо, бала өзүн тыштап коюшу мүмкүн экен. Мындай бир колун жетелетсе, ал бала кармап турат, ага жардам берерин билет. Ошол эле учурда өзү дагы өзүнө ишенет. Ооба, ошол учурда колу чыгып кетсе, өзү дагы тең салмактуулукту сактап калат. Ошол нерсеге чейин биз көңүл бурушубуз керек. Сөмөйдү берип коюш керек, ооба, сөмөй менен жетелеш керек. Акмарал гана? Муун жетелеш керек. Колун баарын кармалбаш керек экен. Колун баарын кармалган бул терс таасир. Бизде мындай го, колун кармап туруп бас деп турганбыз. Байкыш баланы сүйрөп кеткен учурлар болот го. Жакшы. Балдар жөнүндө жакшы айтып бердиңиз Айшолпан. Эми өзүңүз тууралуу айтсаңыз да, негизи балдар менен иштешүүгө кантип келип калдыңыз, же болбошунчалык балдарды жакшы көрөсүзбү, сүйөсүзбү, кесибиңизди кантип тандап калдыңыз? Ооба, мен кесибимди негизи эки нерсени туура тандаш керек дейт го. Биринчи нерсесин туура тандадым деп ишенем өзүмө. Анткени өзүмдүн кандай десем характериме жараша кесип деп ойлойм. Мындай оор басырыктуу адаммын деп айта алам. Ошондуктан мен үчүн бул абдан туура. Балдарды негизи кичинекейимен эле жакшы көрөм. Ээгимди чиштеп эркелетем, мындай өзүмдү контролго ала албай калам кичинекей баланы көргөндө. Ошол нерсенин дагы таасири тийсе керек. Жакшы. Сиз сыяктуу балдарга жакын, балдарды жакшы көргөн, аларды сүйгөн адамдар көп болсун, э? Ооба. Ыраазычылык билдиребиз сизге айтып. Сизге чоң рахмат айталы. Албетте. Рахмат сиздерге дагы. Мындай кеңештериңизди аябастан баарына берип туруңуз. Кесигиңизди дагы өчтүңүз. Анан биздин студияга балким кийинки эфирлерге дагы чакырсак келип турабыз, э? Ыраазычылык билдиребиз. Балдар психологу Айчолпан Итемирова менен маек курдук. Ал эми биз кийинки музыкалык чыгарманы сиздерге тартуулайбыз. Кеттик.